Зашел с Алагы, рубрика «Аздын», бүгінгі қонағы Мұрат Алиев, Алмазбек Мырза. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба, құтмандағыңыз мен. Бүгінгі кеп қылушы темалыз жөн, дұрасын айтып өтсеңіз. Емі салт қайланған әлі, салттар туралы темаларын деу байлы. Бүгін шо күніндік салттар әлі айтып кетерейін. Шо күніндік жашауды пайдаланған әлі ережелерді. Мысал үшін, шо өткенгі жолушыда жолулық туралы айтып кетмелем. Емі ұшан әлі олайлы, бағы қолға сұйу, қолға суғыю ережелері. Бұл дәлі салт, бұл дәлі ереже. Барыз білес, барыз жерде біз қонақ күткенде, албетте қонақты жайғаштыр отырсығаннан кейін біз тамақ берерін алында, ұлу тамақ берерін алында қонақты орысқа қолдарына су құйамыз. Бұл әмі барыз жерде пайдаланып жүрген бір қанайдыр ереже. Бұл ереженің мәнісі неде? Неге себептен біз су құйамыз? Албетте бұл сыйдың көрсетуі, сый құрметтің көрсетуі, ана тышқары мәдениетіміз. Бірақ андан тышқарыдағы бұл бірден бір негізгі мәнісі, албетте шо қолға су құйған бала бата алсын деп. Ошына ниеттенесе. Жаңа мен дағы ұшып айтып кететілем, бұл бата алғандан тышқары бұл жерде дағы бір тәрбиелық нәрсе жатады да. Мысалы үшін жаңа айтып жолулық деп өткенгі жолушыда айтып кеттім білем ғой, әрбіреуінің орды болады деп ше. Бұл нәрсені деген әме үйдің иесі біледі, чоң кішілер біледі, ал әме шо үйдің иесінің балдары, жасөспірімдерге су құйдырады емес пе, қолға су құйдырады емес пе. Ал балдарда атайын үстінде мен бағы мына балам кел кір көріп ал, кім қайсы орын дейлейді деген сеп бағы айта алмайсың да, тұра ғой. Анан ошо қолға су құймаған қошо есті арқылған балдар осы жерден өздерді байқай алышады да. Қайсы туғаным, қайсы орын деліп, маға қандайша бағы туған болады дегенде ұшы тәртіпті көр алады. Қолға су құйу ату мен өтші. Бағы албетті ағыр көйін таныйды, көйін танымайды, бірақ таныған адамдар ділі ұшы бөлмеді қонақтар жайғашқан мүсірді ағыр бүресін қандай орын елеген маға қандайша туған боларын ұшы есті ола үнделі қолға су құйу ату білеші мүмкін де. Албетте бүгінгі күнде бізде деген бағы сөз тілі қонақтарды отырғызуға әлі су құйбайды да. Бағы бір чоң тойларда аштарда кафеден өткөріп қалады. Албетте ал жерден деле кішілер кіріп келе жатқанда да су құйады. Ал деле тура дегілеші. Бірақ көбінесе бағы күнгі жашауда үйден тозып жатқан қонақтарды ошо қолға су құю ережесі біздің жашауымызда орын иелеп келеді емес пе? Ең жақсы. Андан олай болса эми ошо устукан берүү деген эрежебиз бар. Бул баягы эми устукан тартуу менен алмаштырып албайлык. Бул нерсебиз келе атат, кудай шүгүр. Баягы биздин ар бир коногубуздун ээлеген ордуна жана өзүнүн жолуна жараша өзүнүн устуканын алат да тартканда. Эми устукан берүү бул силер көрүп турсуңар керек э устукан берүү деген бул эмне? Ооба. Бул баягы бир конок устукан алган конок эттен ооз тийип бүткөндөн кийин ошол эле колго су куйган баланы чакырат, же болбосо ошол жерде чогуу отурган табакташ адамдардын бирөөсүнө кайрылып баланча балаңа же болбосо түкүнчө небереңе могу устуканды ала барчы деп сунуп берет. Ошол көрүнүштү айтып атам да, устукан берүү да. Бул көрүнүш азыркы учурда кандайдыр бир сейрек байкайсың да бул көрүнүштү. Бул жоюлуп бараткан нерсе. А бунун өзүнүн мааниси эмнеде ушул устукан берүүнүн мааниси эмне деп ойлойсуң? Баягы бирөө айтат ырыскылаш бололу деп. Тек гана ырыскылашта эмес. Мисалы үчүн ошол конок күтүп аткан үйдү колго сууган балага ырыскылаш болуп берели бололу деп маани дей берген бул киши туура эмес болуп калат да, анткени үйдүн ээси өзү ырыскысы менен бөлүшүп атат да. Бул жерде тереңде башка нерсе жатат да. Бул тагыраай айтканда ошол улуу муун менен кичи муун ортосунда байланыш дейт элем да. Ошол улуу да бийик даражага жеткен адам устукан менен бөлүшкөнү бул ошо берип аткан балага ушул мендей бол, ушул мендей сый урматка жет, мендей мен жеткен даражага жет деген мааниде каалоо тилек ниети менен берет да. Башкача айтканда баягы
Эгер түздөн түз тарбия бербесек да жок дегенде ошо баягы жок эле дегенде мендей болгуп баягы ниет менен бергени да бул иш чаранын мааниси. А бизди тилекке каршы бүгүн билесиң эле эми баягы операция баштык деп эле баарыбыз эле той аштан баарын шапкылап баштыкка салуубуз бул албетте мындай одоно көрүнүш да. Илгери мен бала кезде тай атамдар чоң атамдар деген ушундай жерлерден же ушинтип устуган көтөрүп келчү ушу энчилеп сага бердиле деп же болбосо бир эки борсок бир эки моң посей сага келчү эле да. Ошо мен айтып кете турган нерсем ошо биз улуу бизди кыргыз кылган ушул улуу эрежелерди карманбай бир аз башка жака ооп баратканын өкүндүрөт да. Аксакалдарыбыз ушинтип өздөрү кандай бир ушундай бир улуулукка багыттанышы тарбиялык бир нерселерди көрсөтүп турса албетте бул нерсе муундан муунга өткөлө берет эле да. Бирок тилекке каршы ушу бүгүнкү жашоодо биз ушу устукан берүү нерсени биз абдан сейрек байкайбыз да. Бул нерсени мен ойлойм ушу ар бир кыргыз жараны билиш керек да. Сенде биз айтып атыптырбы биздин ушу күнүмдүк жашообузда дагы ар дайым биздин ушул эрежелердин мааниси ушу бизди биримдикке ынтымакка келтирген иш чаралар да. Ыраттуулукка теңдикке келген бир иш чаралар да. Баягы мурда өтүп кетип кайталап кетейин өтүп кеткенде айттым эле го учурашууда дагы көпчүлүк аздыкка ой азчылык көпчүлүккө баш ийет. Улуу жалгыз киши болсо дагы улуу адам баягы топ адамга биринчи салам айтат. Бул баары тең ошо коомчулукта теңдикти ыраттуулукту сактаганга ушундай бир карманган эрежелердин бири. Сизге чоң рахмат студиябызга келип кеп кылып бергениңиз үчүн. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биздин студиябызда Бакыт Өрөт коомдук фондунун мүчөсү, жеке ишкер Мураталиев Алмазбек агабыз болуп өттү.